Так, справа от меня боец весовой категории 71 килограмм, ростом 78 сантиметров, ему 22 года. Победитель W Pro Fight 13. Победитель ММА Украина. Двухкратный чемпион Кыргызской Республики по джиу-джитсу. Профессиональный рекорд 3 победы, 0 поражений, 0 ничьи. Мастер спорта по ММА, команда ИХЛАС. Ему 22 года. Тренер Ниязахунов Руслан Арслан Тунбеков. Встречаем. Рахлиев Эркерек Байзах. Встречаем. Его соперник. Слева от меня синим углу весовой категории 71 килограмм, роста 72 сантиметра. Чемпион России по кикбоксингу. Мастер спорта по кикбоксингу. Команда Аркан Файт Россия, 24 года. Тренер Зорин Аркадий. Встречаем. Садриев Рауф. Середину бойца. Мына жерде төртүнчү чемпиондук куруучум болгон Бетеш бул ирет эми биздин мекендешибиз Эркебек Ракаевич болсо Байзак деген кайманаты бар биздин 22 жаштагы мекендешибиз менен орусиялык Рауф Садриевдин кез келүүсү Байзак тууралуу айта турган болсок мына ошол Профайт 15 мелдешинин жеңүүчүсү жана ММА Pro Украинада өткөн ММА Pro боюнча дагы бир турнирдин жеңүүчүсү аталган мына ошол джиу-джитсу боюнча 2 ирет өлкөнүн чемпиону профессионалдык рингде 3 беттеш өткөргөн Байзак үчөөнө тең жеңишке жеткен. Демек Байзак эми мына ушул өзүнүн буга чейин мыкты жагынан көрсөтүп келе жаткан Байзак мынтип каршылашынын көздөй мына ушул хайкиктагы орунда таанысуу ордунан чыкты. Демек 22 жаштагы биздин мекендешибиз ИХЛАС спорт клубунда машыгат, анын машыктыруучусу Руслан Ниязахунов жана Арслан Тыныбеков. Ал эми анын каршылашы болгон Рауф Садриев 24 жашта мына ушул кикбоксинг боюнча Орусиянын чемпиону жана кикбоксинг боюнча спорт чебери аталган Рауф Садриев учурда Аркан Файт, Россиянын Аркан Файт спорттук клубунун да машыгат жана ал жерде Зорин Аркадийдин кол алдына шакирт экенин дагы айта кетсек болот. Жана Байзак бул жерде эми каршылашына мына ушул киргизбөөчүн буту менен болгон күч аракетин көрдү жана бул жерде эми муун тыкмасына түшүп калган кези жана Эркебек Ракыев чийип кете алабы жана Байзакты бул жерде эми болушунча Рауф мунтуп жаткан кези жана Байзактын андан чыгып кетүү үчүн көргөн аракети. Албетте Рауф Садриев бар күчү менен Байзакты мунтуу үчүн өзүнүн аракетин көрүүдө, бирок багынган жок. Азаматы багынбай гана чыгып кете алат деп турганбыз, үмүт кылабыз. Чыгып кетти, демек Рауф Садриевдин аны мунтууга толук күчү жете алган жок. Демек эми бул жерде Байзак өзүнүн мына ошол сол колу менен өзүнүн мына ушул кубаттуу соккуларын баймабай узатып жаткан кези жана ал канчалык деңгээлде өзүнүн аракетин соңуна чыгара алат азырынча белгисиз. Анын мына ушул каршылаштагы абдан бир мына ушул жогорку даярдыкта келген үчүн мына ушул тийиштүү деңгээлде туруштук берип жаткан кези жана албетте мына ушул Байзактын мына ушул сол колу менен көргөн аракеттери жана бир ирет мына эми тайкдаунга алып баруусу, бирок кайрадан муунтуу ыкмасына түшүп калган. Буга чейинки ушул муунтуу ыкмасына түшкөндө ал жерден чыдап чыгып кеткен. Мына ушул каршылашынын колунун каруусу тараганда бул иретте мына ушундай каршылашынын колунун каруусу тарагыча күтүүсү керек жана Рауф Садриев бул ирет мына ушул оңой олтоң менен кое бирөөгө аракетин көрүүдө. Ал эми Байзак болсо чыгып кетүү үчүн мына ушул оң колу менен сол колу менен аракетин көрдү. Жана эми мына ичине дагы отуруп калды, ыңгайлуу абал бар. Абалды канчалык деңгээлде колдоно алат жана мынтип эми жак талыштыра сол колу менен чабуу, андан кийин мына ушул кайрадан дагы аракеттерин көрүп жатат. Оң колу менен сол колу менен мына ушул каршылашын баймабай соккуларды узатып жаткан кези. Ал эми Рауф Садриев мына астында эми кандай гана кубаттуу соккулар өзүнө тийбесин, алардын баардыгын көтөрүп көтөрүүгө аракетин көрдү. Эми мына ушул чалкасынан көмкөрүп жатып алгандан соң биринчи бөлүк дагы соңуна чыгып калды. Эгер деле мына ушул жерде биринчи бөлүк бүтпөсө анда Байзак мына ушул аны үстүнөн жеңишке жетип калышы да толук мүмкүн эле. Бирок экинчи бөлүк мына эми абдан кызык башталды жана Байзак же болбосо Эркебек Ракыев өзүнүн мына ушул кубаттуу соккулары менен каршылашын эстен тандырууга мүмкүнчүлүк ала алган, бирок аны колдоно алган жок. Жана эми эки спортчу кимиси мына ушул күрөштө мыкты экенин аныктоого аракет кылган, бирок Байзак каршылашын жыгытканы менен мынтип алдына түшүп калды. Бирок өзүнүн мына ушул абдан бир
ыңгайлуу сезип, мына ушул аны менен беттештүү өткөрүп жаткан кези жана каршылашын голун кайрып болгон аракет каршылашын канчалык деңгээлде эми ыңгайлуу түрдө колун кайрылат азырынча белгисиз. Жана Байзак жолсо Эркебек Ракыев караңыздарчы аракетин көрүп атат. Ал эми Рауф Садриев дагы жөн жерден багынбаган спортчу, бирок мынтимен колун алдырып койгондон соң багынабы же колу жок, жок, жок. Бул жерде эми каршылашын албетте дагы бир аз гана тарткан болсо колу сынып кетмек, бирок Байзак Ракыевди, Байзакты, Эркебек Ракыевди калыс өз учурунда токтотуп алды жана бул жерде биздин мекендешибиз өзүнүн чемпиондук коруна жетип олтурган кези аны мына ушул куттуктап мына эми карман албай чыгып кетти жакындары дагы жана албетте биз мекендешибизди мындай жеңиш менен куттуктайбыз. Албетте жеңиш бул эми чемпиондук кур үчүн болгон беттеш болчу, өзүнүн чемпиондук корун ала алды. Демек биз мына ушул төртүнчү чемпиондук корун ээсин аныктагандан соң биз сиздер менен коштошчу убакта келип жетип калды окшойт. Кызматыңыздарда мен Бактияр Кыдыралиев болдум. Ар дайым мына ушундай жеңиштердин үстүнөн гана жолугушалы. Бар болуңуздар, спортту сүйүңүздөр жана спорт менен машыгыңыздар. Кайрадан окшоңго чейин аман болуңуздар.